115- Забур. Мен ишенгем, ошондуктан мен катуу кыйналдым дедим. Мен ойлонбой туруп, баардык адамдар алдамчы дедим. Теңирдин мага кылган баардык жакшылыгын кантип актайм? Куткаруу чөйчөгүн кабыл алып, Теңирдин ысымын чакырам. Теңирге берген убадаларымды анын бүт элинин алдында аткарам. Теңирдин көз алдында өзүнүн ыйыктарынын өлүмү кымбат. О, Теңир, мен сенин кулуңмун, мен сенин кулуңмун, мен сенин көңүңдүн уулумун. Сен менин кишендеримди чечтиң. Сага мактоо курмандыгын арнайм, Теңирдин ысымын чакырам. Теңирге берген убадаларымды анын бүт элинин алдында аткарам. Аларды Теңир үйүнүн короосунда, Иерусалим, сенин ичиңде аткарам. Теңирди даңктагыла.